Багыт саясий партиясынын кыскача программасы. Партиянын программасы жана максаты коомдогу эң негизги беш көйгөйдү эске алуу менен түзүлгөн: жумушсуздук, кымбатчылык, миграция, билим берүү, экстремизм. Негизги маселенин бири жумушсуздук менен байланышкан структуралык көйгөйлөрдү чечүү, эмгек рыногун реформалоо, көп тармактуу активдүү жумушчу күчү саясатын жүргүзүү жана кесиптик билим берүүгө жаңы көз карашты берүү аркылуу болот. Жумушсуздук менен күрөшүүнүн эң эффективдүү ыкмасы экономикада ишеним жана туруктуулук чөйрөсүн түзүү аркылуу инвестицияны жана өсүштү көбөйтүү. Багыт саясий партиясынын иш багыттары тууралуу кыскача маалымат. Негизги принциптери кыргыз элине болгон ишенимге негизделген: ачык, чынчыл жана отчеттуу, плюралисттик, биргелешкен, масштабтуу, позитивдүү саясатка катышуу, иш бүтүрүүчү жана эмгекчил болуу, сынга ачык жана эркин ой жүгүртүү, ар бир тармакта улуттук кызыкчылыктарды биринчи орунга коюу. Биздин негизги максатыбыз — заманбап цивилизацияга жетишүү, президенттик тутумду колдоо, мүмкүнчүлүктөрдүн теңдигин камсыз кылуу, менчик укугун коргоо, көз карандысыз, калыс жана акыйкат сот жараянын камсыздоо, коррупцияга каршы толук жана натыйжалуу күрөшүү. Багыт саясий партиясынын багыты: Орто Азияда күчтүү Кыргызстан, Орто Азияда жаркын келечек.